Жердик топтун эң кичинекей планетасы Меркурийдин диаметри 4880 километр, массасы 0,56 жер массасы жана атмосферасы жок. Анын рельефи Ай рельефине абдан окшош. Меркурийдеги күн 176 жер күнүнө созулат. Венера өзгөчөлүгү боюнча жерге окшош. Анын бетин биздин калың булут катмары жашырып турат. Венеранын атмосферасы 96% көмүр кычкыл газынан жана 4% азоттон турат. Беттик басымы 90 атмосфера, бетинин температурасы 500 Цельсийге жакын. Бул жогорку беттик температурасы көмүр кычкыл газы тарабынан түзүлгөн күчтүү парниктик эффект менен байланышкан. Жер үстүндөгү планеталардын эң көп изилденгени Марс. Марста күн узактыгы 24 саат 39 мүнөт 29 секунд. Анын айлануу огунун кыйышуусу жердин огунун кыйышуусуна жакын. Демек, Марста 2 ысык мелүүн жана 2 муздак жылуулук зонасы бар. Ошондой эле жыл мезгилинин алмашуусу да бар. Алардын ар бири жер бетиндеги мезгилдерден дээрлик 2 эсе көп. Анткени Марс жылы 687 кургактык күнгө созулат. Бирок Марстагы карама-каршылык жана мезгилдер жердикинен айырмаланат. Анткени ал жерден 1,5 эсе алыс жайгашкандыктан андан жылуулукту аз алат. Суу көлмөлөрү, карлыгыш, ошондой эле ысык жайы жок. Марстын бетинин жылдык орточо температурасы -70 градус Цельсийге жакын. Бирок күндүз экваторго жакын жерде +25 Цельсийге чейин көтөрүлөт. Күн батканда -10 жана андан төмөндөйт. Ал эми эртең менен -90 градуска чейин төмөндөйт. Температуранын мындай кескин өзгөрүшү Марстын өтө сейрек кездешүүчү атмосферасы менен шартталган. Ал үчүн ичинде планетанын бети кабыл алган жылуулукту сактап кала албайт. Ал эми түнкүсүн ал тездик менен дүйнөлүк космоско нурланып кетет.